Урматтуу достор, көп убакыттан бери интернетте интернет жылдызы болуп, менин «Бир гана апам мени чаап кетпейт» деген ырымды ушул 4 жаштагы кичинекей Айчолпондун аткаруусунда, көркөм окуусунда көрдүңүздөр. Мынакей, бүгүн Айчолпон экөөбүз жолуктук. Айчолпон өзү аябай тың, ушунчалык баардыгын билген сонун кыз экен. Мына ушундай кызды тарбиялаган эжекебизге, апакесине чоң рахмат айтам. Кыргыздын эртеңки келечеги боло турган ушундай кичинекей бөбөктөрүбүз аман болсун, балдарыбыздын келечеги кең болсун. Айчолпон, мага сен айтып берчи ырыңды, «Кыялым жакшысында» деген ырыңды айтып берчи ал эми. Кыялым жакшысында, жаманында кыялбайт, себеби баламында. Апакейим жалгыз адам, жалгыз адам. Апакейим чындап мени аянда. Чачымды тарасам да, тарабасам, күзгүнү карасам да, карабасам, бир гана апам мени чанып кетпейт, бир гана апам мени танып кетпейт. Кийимим жумуп аш келеби, жашоомо кыш келеби, жаз келеби, бир гана апам мени сүйүп турат, бир гана апам мага ийип турат. Чөнтөгүм жукасында, калыңында, тагдырым караңгыда, жарыгында, бир гана апам жолума аттап кетпейт, кыйынчылык башка түшсө таштап кетпейт.